118. 118ге. 118ге мергет бала, көрдүңүздөрбү? Жашы? Полторашка дейт, туугандар, көрдүңүздөрбү? Кара кашка. Бересиңби? Жок. 220 000. Адила канча? 150 000 берип койдубу? 150ге бербейт. Мынакей. Бересиңби? Кашкасы дагы мына хадистеги кашкага туура келет, туугандар. Машалла. Агыр качып. Кичине мындай туруп. Кашка улуган нормально. Мынакей. Бул алигинде окшойт, жор болду. Канча болду, аке, ушул сан? Аке, канча болду? 80. Эмне, 70. Мен дагы түшүнбөй калдым да. Бердиңби? 150 000ге мына ушул. Багылдат. Сатасыңбы? Али бар эмесми? Баасы 220 000 дедиңерби? Телефон номери кимдикин калтырып коелу, мүмкүн соодасы келбей калса. Калтырайлы силер. Соода берсин. Кешер болду. 160 000. 170 000ге баасы чыкты, мынакей, туугандар. 75ке мен сатайын, мен айттым, 75ке мен сатайын. 75ке мен сатайын. Биздин дейт 60, 65 чейин. Мен 75ке мен сатайын, 5000 сом пайда. Братан, мен жарып койдум. 8,5. Канча сом болду экен муну? 75ке ал дедим, мынакейси. 175ке мынакей. Булар да жаз келбейт, Галилин жагында. Жашы кандай экен мунун? Жашы? Баасы канча экен, а? 200 000. Тууган, ассаламу алейкум. Аттын жашы канча, аке? 7 жаш. Баасы канча эми? 200 000. Улагы, үйүрү бар бекен? Буту колу таза туугандар. Номер кимдикин калтырабыз? Эми кызыккандар болсо, эмне кылабыз, ака? Өткөндө мына жерде бир 500 миңдик атты элдер сурай берип, мени WhatsApp 76 менен 77 82 55 номеринде мына ушул ак жалга чыгасыздар, туугандар. Көрдүңүздөрбү? Баасы 200 000, кеми бар. О, машалла, мына атты көрөлүчү гана. Аттын жашы канчада, ака? 5 жаш. 5 жаш. Бул ошондо породасы кандай болуп калат? Буденский, а? Баасы канча эми жакыны? 300 000, кеми бар. Улагы, үйүрү кандай экен? Жооп бересизби? Кошкон жокпуз, просто миндик, буну кагаз кылып. А, секен бастырдыңыздар. Улакка салбадыңыздар, а? Эмне кылабыз? Телефон номери кимдикин калтырайлы? Телефон о братта бар телефон. Сиз айтып коёруңузчу. Браттыкин билбейм анда. А, сол шапкачан кишиби? Шапкачан кишиби? Ооба. А, кара шапка. Ооба, кара шапка. Жашы канча? 7-8пи? Машалла. Номер калтырып коелу, ака. 50 менен. 0550 менен. 55 43 63. 55 43 63. Ушул номерге байланышып көрө бересиздер. 65 38. Жашычы? 5. Экасы, экасы. А? Экасы де. Азыр Сайып, сайып. Үстүнөн саяганбы? Кулагы жок. Биз 1 жыл болду алганыбыз. Только үйдө эле бар. Ака, каерде жүргөн, ака, бул? Ошто. Ошто, а? Ошто турганбы? Оштон келдиби? А, ошто. Баасы 300 000. Жашы ошондо экасы. Баалашып көрө бересиздер жогорудагы телефон номерге. Үйрү койсо дагы болсо керек, а? Бири бирден коюлдубу же жалгыз жалгыз? Коюлду эле, а? Мынакей, туугандар. Алганда бир кештиге кылган. Буденский, а? Кайман аты барбы, жокпу? 75ке бүттүбү? Ооба. Чыгарба, чыгарба. Жок, берет, берет. Берет. Канча кылат? Жүзү дагы бар. Жөн 75 болгону улутай талашып жатып койбу. Жөн 75 болгону. 175 000 экен. Ээси 166 000ге алган экен. 9000 пайдасын бердим экен. 180 000 үстүнө берди сразу экен, туугандар. 5000 үстүнө пайда берди. Баягы базарда 250, 300 миң турду. Дау, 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 дау. Баа берип атат мынакей, туугандар, үстүнөн. Дагы бир сааттан каттар болду. Дагы. Мүмкүн болушунча чойлар. Эй! 30 алымдара кылып ал кыргадага. Аркадан каттанып кетти. Фаркатка, 30 алымдара кылып ал. Дагы. Канча берип койду, э? Канча болду? 10 000, 10 000 керек. Топок канча болду ага? Сурачы канча болду? Ha? Ilhom канча болду? 8000. 8? Турду. 75ке. 171, 675. 175. Тартпай турсам 15 000. 15 000 пайда берди. 12 000 пайда чыкты. Каным дос айткандай, залал кылсаң сатайын. Кантта заттар жерге жатып алып. Залалга сатпайды. Азыр жиптеп келет. Андан кийин базар ичиндеги мына миң атты тартым менен баштайын. Торат. Ака, жашы канчада аттын? 3 ас. 3 асы. Ноқаттын эле атыбы? Ноқаттын эле. Оштуку. Тору кашка. Бою канча чыгат? Бою 1.55, 1.60. 1.55, 1.60ка жакын экен, туугандар. Өтө жакшы багыптыр. Арткы көрүнүштөрүнөн бир көрсөтөйүн сиздерге. Көрдүңүздөр. Ака, баасы канча эми мунун? Баасы 150 000. 150 000 экен бар. Телефон номерин бир айтыңыз эми, калтырып кетейин. 77 менен. 77 менен. 77 менен 43 48 09 номерине байланышып көрө бересиздер. Үйүрү бар бекен? Үйүрү бар, иши бар. Иши бар, улагы бар. Нүер салат экен мынеке. Кайсы мына кулунбу? Канчага келди? 33 000 мынеке. Көрсөтүп өтөйүн, туугандар. Бул аттын жашы кандай эле? 7. 7 жашар. Бул ат үйүрдө жүрдүбү? А? Айгыр менен мушташтырды да? Мушташ. Баасы канча эми мунун? 220. 220 000. Телефон номерди айтайын кызыккандар үчүн. Телефон номерди айт. Ha. 0709 46 00 34 46 00 92. Ушул номерге байланышып көрө бересиздер. Ат айгырда жүрүп турду буга чейинчи. Анан чоңураак кара айгырды менен мушташ дедиңби? Чоң ат менен, а? Мына туугандар, көрдүңүздөр, 220 000 баасы. Жеңил ат да бул. Такадарамыштар баштады мынакей. Мына баа болуп атат. Мына өспүрүмдү 60 миңге турду экен. 3 жашар байтал эмнеге? Любой адам жок кылып, Байталды канчага бербей атасыз? Буяк бербей жатат. Энди колума тийди бул байтал деп. Кимдики байтал? Сизденби? Сизденби? Канча бербей атасыз? 60 десем мынау айт. 60 миң берип койдуңуз, а? Мынеке. 3 жашар байталга 60 миң баа берди. Аттын жашы канча дейм бул? Жаңасы. Баасы канча? 130 миң мынеке. 130 миң. Улак иши бар. Номер калтырайлыбы? 0500 ушка. 97 44 44 номерине байланышып көрө бересиздер. 130 миң кем бар деген. Ука, сен атыңчы? Баасы канча? 200 миң. Жашы кандай бунун? Канча? Бир асы? Жаңасы. 200 миң кем бар. Улагы бар окшойт, а? Номер калтырайлыбы? Айтчы. 0551 32 32 17 17. Мына кашкабактарын караңыздар. Атты сынап көрүңүздөр. Чындыгында жакшы ат экен, туугандар. Базар баа берилек, а? Куту болуп таза экен. Куту болуп таза. Соорлор да тегиз. Арткы көрүнүштөрү жакшы ат экен. Көрдүңүздөр? Жакса байланышып көрө бересиздер. Мына ушул эле баланын дагы бир өспүрүмү бар экен. Бул жаш окшойт, а, баягыдан, а? Баягыдан жаш окшойт бул дейм. Бул дагы жаңасы. Бул дагы жаңасы, ба? Мынакей. Көкүрөктөрүн караңыздар. Көкүрөктүү экен бузакчы. Баасы канча эми бунун? Бул деле 130 миң. Мына ушу баланын номерин калтырганбыз. Акыры 44 44. Байланышып көрө бересиздер. Кандай бунун? Эки асы. Жазга эки асы мынакей, эки асы. Азыркы учурда. Аха. Ким номери калтырайын эми? Айтыңызчы. 79 менен 74 74 87 87 88. 88. Мына ушу тор кашкага чыга бересиздер. 150 миңден кем бар түзүк эле. Сүйлөшсө болот, а? Болот. Жакшы. Бирок демеде тайга таштады 21-инде. А? Нооруздабы? Жакшы. Мына колундар баа болуп атат. Канчага кайсы баа болуп атат экен? Мына кашкабы? Кашка баа болуп атабы? Үчөө тең. Канчадан келди? 110 миң. 110 миң үчөө. Булар эми мынау чоңураак окшойт, а? Мына 2 жашар, мына 1 жашар болду. Мына 1 жашар, мына жазга бирге толду булар. 62 миңге мына бегаржан турган тору. Мен кайрадан миңге аттарды тартып уланта берейин. Ассаламу алейкум. Иштер жакшы эке? Аттын баасын биле элеми? Жашы канчада бунун? Жашы 5 жашар, баасы 200 миң. Карабайыр, а? Таза эле. 200 миң. Көрдүңүздөр? Баасы 200 миң экен. Телефон номери айтып коелу ака. Таксыр. Телефон номерди. Кайсы кишиники? Мына ат сизденби? Баасы канча эми жакыны? Баасы 200. 200 000. Бир бере кал, бурун жака. Акмалжо, маяка мурчу атты. Акмалжо. Акимжо. Улакка чабылып жүрдү бака бул? Улак хамма жогу бар. Ишти кылат. Ишти дагы кылат. Har xil ishni qiladi. Канчага бербедиңиз? 130ga beradi. 130га. 200 кам болот да. Телефон номер айтыңыз кызыккандар үчүн. Telefon 0999 0999 41 41 89 89 41. 41. Ушул номерге байланышып көрө бересиздер. Андан кийин алты асы баасы 250 000 экен. Азыр үйүрү, улагы кандай экен? Үйүрү, улагы барбы? Номер калтырып коелубу? Сатып кетет, а соодасын берсин. Телефон номер, значит, клиенти бар экен. Андан кийин мына ушул таза кара байырдын баасын билели. Башка убактарын караңыздар, аттын сынында, чындыгында сөз жок. Аттын жашы канча дейм ака? 4 аксы. Каердин аты ака? Араван. Араван, Гүлбардан келип турдун ака, көрдүңүздөр. Улагы, үйүрү горячий. Иши, улагы, үйүрү бар дең, а? Машалла, мынакей аттын сыны эле, мына көрүнүшү эле айтып турат. Баасы канча эми, жакынын айтың? 150 000, 150 000, туугандар. Бою канча чыгат ака чамаңызда? Бою 160ка тартылат. 160ка жакындап калат, а? Каккан эмеспиз да. Жакшы. Телефон номерди айтыңыз эми, ака, кызыккандар үчүн. 508 менен. 0508 менен 08 08 76 76 14 номерине байланышып көрө бересиз. Берем. Кармаганга жоошпу? Өтө жоош. Жебичи жакшы, а? Жакшы, машалла, мынакей. Атты көрдүңүздөр. Баасы дагы өтө жөндүү экен. Байланышып көрө бересиздер. Арты көрүшүн көрсөтөйүн. Мынакей мына өспүрүм мышты, туугандар. Ака, бунун породасы кандай, ака? Данчакпы? Канчак? Данчак окшойт, а? Мына көрүнүшү айтып турат. Жашы пишти. Үйрөттүңүзбү мындай улак булакка киргиз? Эч нерсе көрө элек, а? Өтө келишкен ат экен. Бою канча чыгат, ака, ушул мезгилде эле? Ой, өлчөбөдүк. Өлчөбөдүңүз, а? Кайсы жердин аты? Оштон. Оштон. Оштон келиптир, мынакей, туугандар. Эми баасы канча эми мунун жакыны? Жакын 200 ками бар. 200 000 кеми бар, мынакей. Байланышка чыгып көрө бересиздер. Мен телефон номерин, ээсинин телефон номерин калтырайын. Бышты сөзсүз түрдө жагат сиздергечи. Негизи сыны дагы жакшы. Ден соолугу жакшы, а жебичи? Жебичи жакшы. Номер калтырып коелу, ака. 0558 менен 04 78 78, а? А, 28 78 28. Ушул номерге байланышып көрүңүздөр, туугандар. Жакшы, келечекте жакшы ат болот.